Эмне, сен жаңы келдиңби? Ооба, жаңы келдим. Силердин мектебиңерчи аябай чоң экен, э? Ооба, СССР убагында орустар бизге куруп берген муну. Менин чоң атам айтышынча, биздин даараткананы СССР убагында орустар куруп берген экен. Менин атым Азамат, Аза деп койсоң болот. Менин атым Нурик, Нур десең болот. Бирде, билесиңби, Нур деген ат Кыргызстанда ит болгон. Жүр, сабакка кирели. Айткандай, биздин эжеке аябай сонун, сага 100% жагат деп ойлойм. Мүмкүнбү, эжеке? 2 минутта 36 секундта кеч калдыңар. Башка кечикпей жүргүлө. Силердин эжекеңер даже секундтаны да билет турбайбы? Ооба, эмне, силер да билбейби? Апей, даже эжеке саатты билбейт, бизден сурап жүрөт. Экинчи партада отурган кыздын аты ким? А, анын аты Сара. Эмне, жактырып калдыңбы? Ооба, анын тартынчактыгы аябай жакты мага. Таарынчак дейсиңби? Тиги жерде турат, жүр, жанына баралы. Кийин өкүнүп калбайсыңбы? Жок. Короче деп кой, кечээ клубда ичип алыппыз. Балдарды пат жактан таштадык кийин. Кой, э, бул жаман кыз окшойт. Айтпадым беле өкүнүп калбайсыңбы деп. Жүр, тамактанып келели. Менде акча азыраак да. Акча проблема эмес, мага ишен. Азыр мен бир минута. Жакшы, өзүң кандай? Аха, макул, жанымда бир досум бар. Досум, проблемалар болуп жатат, барасыңбы? Любой проблеманы чечебиз го, досум экөөбүз. Понт болуп жатат. Смело го, досум, понт. Турса жыртылгынча мушташабызбы? Токтосоң, менде турса жок да. Бул проблема эмес, менде да жок. Кеттик анда. Экинчи сериясы тез арада чыгат. 6 сааттын ичинде 50 лайк алса, албетте экинчи бөлүмүн чыгарабыз. Ошондуктан лайк баскычын басып коюңуздар жана досторуңузга жөнөтүп, лайк басууну сунуштап коюңуздар. Экинчи бөлүмүн өткөрүп албоо үчүн каналга катталып, коңгурочону жандырып койсоңуздар, биздин видеолорубузду биринчилерден болуп көрө аласыздар. Кийинки видеодо көрүшкөнчө аман болуңуздар. Баарыңыздарга чын ден соолук каалайм.